Мухаммед пайгамбардын өмүр баяны. Китепти окуп, аудио китептештирген Шакиров Эрганат. Ислам динин терең түшүнүү жана толук жашай билүү үчүн ар бир момун мусулман Азирети Мухаммед пайгамбардын өмүр таржымалын жакындан таанып билиши керек. Анын өмүр жолун үйрөнбөй, жүрөктөрдө ага болгон сүйүү менен жылытпай туруп, Алла Таала кабылдай турган дин исламды жашоо мүмкүн эмес. Андыктан пайгамбардын өмүр жолуна кызыгып, ошол кызыгуунун кызуулугун сактоо, сергек жана сезимтал болуу зарыл. Мухаммед Мустафаны тааныбай туруп, аны сүйө албайбыз. Анын сыңарындай, аны жан дилден берилип сүйбөй туруп, чыныгы имандуу момун боло албайбыз. Кудай Тааланын сүйүүсүнө татыктуу болуунун өзү анын пайгамбарына толук түрдө моюн сунууга байланыштуу. Денинин мүчөлөрү сыңары бири-бирин толуктап турган ушул маанилүү себептерден улам Азирети пайгамбарыбыз сүйүү маселесине абдан басым жасаган жана сүйүүгө байланыштуу айыр мамилени талап кылган аяр жагдайларды көз жаздымындай калтырган эмес. Адамзат тарыхында Азирети Мухаммед пайгамбардын гана өмүр жолу ийине жибине чейин изилденип, такталып жазылган. Андан башка эч бир инсандын таржымалы мынчалык майда баратына дейре изилденген эмес. Адам атадан башталган бардык элчилердин үлгүлүү иш-аракеттеринен өтө аз эскерүүлөр жана мурастар калган. Ал эми акыр заман пайгамбары Азирети Мухаммеддин иш-аракеттерин, сөздөрүн, осуяттарын, рухий мурастарын, ишараттарын, жаңсоолорун, жада калса сезимдерин, жан дүйнөсүнүн өзгөчөлүктөрүнөн бери күнүмдүк турмушта мусулмандар сүннөт тутуп, ишке ашырып келе жатат. Анын куттуу хадистери менен сүннөттөрү тарыхты тамшандыра угутунан тайбай келе жатат. Жогоруда сөз болуп жаткан артыкчылыктардын бардыгы жараткан Алла Тааланын буйругу менен кыяматка чейин жашай турган жамы пенде затка нукура бойдон жетип турат. Ислам дининдеги адеп-ахлакты теориядан иш жүзүнө калыптандырган, ошондой эле башка системалардан бийик кылган нерсе бул Азирети пайгамбарыбыздын куттуу өмүр кенчинин, асыл касиеттеринин кылдаттык менен изилдөөнүсүндө жана кылымдар бою эч өзгөрүүсүз ушу күнгө чейин жетип келгендигинде жатат. Жараткан Алла Таала ага жетимдиктин ачуулугун тарттырып, турмуштун тар кечүү, тайгак ашуулары менен сынап отуруп, даңаза жана өкүлдүк өңүтүнөн эң жогору тепкичке, пайгамбарлыкка жана өлкө башчылыгына чейин көтөргөн. Улуу пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям басып өткөн ары татаал баскычтардын нукура идеалдуулук, көөнөрбөс үлгүлөр кашкайтып турат. Мына ушул себептен ким кандай абалда, кандай гана деңгээлде болбосун, бардык адамдар пайгамбарыбыздын өмүр жолунан өз жөндөмүнө жараша үлүш алып, баскан жолунан баса алат. Башкача айтканда, ислам дини ар кандай даражадагы адамдардын оңой түшүнүшү үчүн Азирети пайгамбарыбыздын куттуу жашоосу аркылуу жүзөгө ашырылган. Демек, анын өмүр жолунда эч кандай күңүрт, эч кандай бүдөмүк нерсе жок. Ушундай улуу пайгамбардын үммөтү болуунун өзү баа жеткис зор неамат. Кудай Тааланын мындай чексиз неаматына жооп катары биз, момундар, ааламдардын асыл затынын куттуу жана нарктуу өмүр жолунун жеткиликтүү деңгээлде үйрөнгөнүбүзгө жараша амал кылып, жана аны башкаларга да үйрөтүшүбүз керек. Тынчтык жашоого жана бак таалайга жеткире турган ислам динине даават кылам. Насаатчы, мугалим болом дегендер Алланын элчиси таржымалын сөзсүз үйрөнүшү керек. Үйрөнгөндө да дитин коюп, ушунчалык берилүү менен, сүйүү менен үйрөнүү зарыл. Таалим, тарбия, илим-билим жана агартуу айдыңында Азирети Мухаммед пайгамбарыбыздын дүйнөлүк жана акыреттик деңгээлдеги жападан жалгыз үлгү экени талашсыз. Жыйынтыктап айтканда, мейли аял болсун, мейли эркек болсун, момун мусулман болууну самаган ар бир инсанга Алланын динине жагымдуу насаат айтууну каалаган жана үгүтчүлүктү тандап алган дааватчыга, мамлекетти адилеттүүлүк жана асыл сапаттар менен башкарууну каалаган өлкө башчысына, үй-бүлөсүн сылык мамилеси, мээримдүүлүгү менен коргоп жана бага турган атага, башкарууну мыкты өздөштүргөн кыраак аскер башчыга, кыскасын айтканда наамы жагынан, деңгээли жагынан ким болбосун, ар бир мусулманга абадай зарыл сапаттар, артыкчылыктар жана руханий касиеттер
акыркы пайгамбардын таржымалында катылуу. Ошондуктан ислам динин бардык өңүтүнөн үйрөнүү жана турмушта жашоо үчүн Алланын элчисинин өмүр баянын жакшы билүү зарыл. Биринчи бөлүм. Биринчи бөлүмдүн темалары: Каабанын тарыхы жана ыйыктыгы, Азирети Мухаммед пайгамбарыбыздын бала чагы, Азирети пайгамбарыбыздын жаштык кези. Каабанын тарыхы жана ыйыктыгы. Бири-бирине тең келген 6 беттүү нерсе деген маанини туюнткан Кааба деген сөз Кур'ан-ы Каримде 2 жерде айтылган. Башка аяттарда болсо Байтуллах, Әл-Байтул Атик, Әл-Байтул Харом, Әл-Байтул Мухаррам, Әл-Масджидил Харом сыяктуу түрдүү ысымдар менен аталган. Ал эми калк арасында Кааба-и Муаззама деп аталат. Алла Таала Адам алейхиссаламды жер бетине түшүргөн соң Кааба турган жерге бир сыйынуучу жай курууга милдеттендирген. Жараткан Алла Таала муну мындайча билдирет: Меккедеги Кааба шек күмөнсүз ааламдарга береке жана хидаят булагы кылынып, адамдар үчүн курулган алгачкы үй болуп саналат. Ал-Имран сүрөсү 96-аят. Азирети пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам Абузардын суроосуна жооп катары жер жүзүндө эң алгач Харам мечити, андан соң Акса мечити курулганын айткан. Ыйык Кааба Нух пайгамбардын мезгилиндеги аламат топон суусудан кийин узак мезгилдер бою кумдун астында калган. Андан нечен кылымдар өткөндөн кийин Ибрахим пайгамбар уулу экөө аны кайрадан тикелеп чыгышкан. Исмаил алейхиссалам таш ташыган. Ибрахим пайгамбар болсо таштан кынап, максат кылынган үйдүн дубалын тургузган. Курулуш жүрүп жаткан кезде жогору көтөрүлүү үчүн бир жалпак ташты такай колдонгондуктан Ибрахим пайгамбардын бутунун изи түшүп калган. Мына ошол таш Макам Ибрахим деп аталып калган. Бир кездерде Ибрахим Исмаил менен бирге Алланын үйүнүн пайдубалын көтөрүп жатып: "О жараткан Алла, бизди ушул ишибизди кабыл кыла көр. Сен шек күмөнсүз угуучусуң, билүүчүсүң." Бакара сүрөсү 127-аят. деп жалбарышкан. Каабанын курулушун биротоло бүтүргөн Ибрахим менен Исмаил алейхиссалам алакан жайып Алла Таалага жалбарышкан. О биздин Раббибиз, бизди өзүңө моюн сунгандардан кыл. Урпагыбыздан сага баш ийген үммөттү чыгар. Бизге ибадат кылуунун усулун көрсөт. Тооболорубузду кабыл кыл. Анткени жалгыз сен гана тооболорду эң көп кабылдаган ырайымдуусуң. О Раббибиз, аларга өз арасынан сенин аяттарыңды окуй турган, китепти жана хикматты үйрөтө турган жана алардын напсилерин тарбиялай турган бир пайгамбар жибер. Анткени сен гана күчтүүсүң жана бүт нерсени так жасайсың. Бакара сүрөсү 128-129 аяттар. Ыйык Кааба курулуп бүткөн соң Алла Таала жамы элдердин ачылыкка чакырууга Ибрахим пайгамбарды милдеттендирген. Адамдарды ачылыкка чакыр. Алар сага жөө, жалаң жана арык төөнүн үстүндө абдан алыс жолдордон келишет. Хадж сүрөсү 27-аят. Ибрахим пайгамбар Кудай Тааланын бул буйругун элге жеткирүү максатында Абу Кубайс тоосуна, башка бир риваятта Макому Ибрахимге чыгып, Каабага келип ажылык ибадат аткарууну Алла Таала жалпы ишенген адамдарга парыз кылганын жар салган. Жария аяктаган соң Жабраил периште келип Сафаны, Марваны жана Харамы Шарифтин чегин көргөзгөн. Белги болсун үчүн бирден таш тигип коюуну айткан. Жана ажылыктын бардык парыздарын үйрөткөн. Ошентип, жакынкы жана алыскы аймактардан Алланын куттуу үйүнө келген зыяратчылардын саны жыл сайын көбөйө берген. Кааба муну менен маанилүү диний борборго айланып, миңдеген адамдын жүрөгүнөн түнөк тапкан. Абал ошону менен эле тынчып калган эмес. Каабанын түпкү баалуулугун жана ыйыктыгын көрө да албаган мушрик элдер мезгил менен жортуул жасашкан. Абраханын акмактык жоругунан мурда жашап өткөн Йеменин бутпарас өкүмдарларынан үчөө тең Каабаны орду түбү менен жок кылууга оңбогондой күчтөрүн жумшашкан. Хузай уруусунан кээ бир ниети бузуктар Каабаны жыгып, анын түбүндө катылган казынага ээлик кылууга туббаны тукурушкан. Алар туббадан кутулуу үчүн ушундай жагымсыз кадамга барышканы да белгилүү болгон.
Анткени Хузай уруусу Каабанын ыйыктыгына ишенген, ага каршы уюшулган кандай гана күч болбосун эч качан оңунан чыкпаганын тарыхтан бери көрүп билип жүрүшкөн. Каабаны талкалоо үчүн кылкылдаган колу менен жолго чыккан Тубба жол жүрүп келатып, кумга батып кете жаздаган. Жанындагы билгиндеринин эскертүүсү жана туура кеңеши менен Карасантай оюнан кайткан жана Алла Тааланын үйүнө таазим кылып, Меккенин калкына сый-урмат көрсөтүүгө сөз берип, кумга батып жок болуп кетүүдөн кутулган. Тарыхтагы ушул сыяктуу окуялардан улам элдер куттуу Каабанын жараткан Алланын даргөйүндөгү кадыр-баркын таасын сезишкен. Ошого жараша көптөр аны чын көңүлдөн урматташкан. Каабаны, меккеликтерди жана Курайш уруусун Алла Таала өзү коргоп алаарына Арабстан эли толук ишенишкен. Азирети Ибрахимдин көзү өткөндөн кийин элдер кылымдар бою Байтуллахка жүз туруп, тавхид ишениминин негизинде ибадаттарын кылышкан. Убакыт өтүп, муун алмашкан сайын эл акыйкат ишенимин тайып, бутпарас болуп кеткен. Мушриктер Каабанын ичине жана айланасына көп буттарды тургузушса да, аны ар дайым Байтуллах деп аташкан. Мекке каратылган мезгилде мусулмандар Каабаны буттардан тазалашкан. Азирети Мухаммед пайгамбарыбыздын жеке көзөмөлүндө Каабанын ичи тышы Замзам менен жуулган. Кааба ошол куттуу күндөн тартып, Курман айттын Арапа күнү Замзам жана гүл суусу менен жуулуп, тазаланып, жыпар жыттуу атыр себилип, үстүндөгү жабуусу жыл сайын алмаштырылып келет. Исламдан мурунку караңгылык доорунда мушриктер Муаллекатул Саба сыяктуу адабий чыгармаларга жана ыр-санактарга олуттуу маани беришкен. Ошондой эле мусулмандар менен ар тармактуу алаканы кесүү тууралуу саясий салмагы бар чечимди Каабанын дубалына илишкен. Эл чогулган борбор катары Каабага абдан маани беришкенин ушул сыяктуу тарыхый окуялардан билсек болот. Курула баштаган күндөн тартып Каабага тиешелүү бир топ өзгөчө вазифалар болгон. Алгачкы күндөн тартып аларды Азирети Исмайыл аткарып турган. Исмайыл пайгамбар дүйнөдөн кайтаарда бул шарапаттуу вазифаларды уулуна осуят кылган. Уулу болсо Журхуми уруусуна табыштаган. Журхумилерден кийин ургудан урууга өтүп олтуруп, өз заманында Курайшка чейин кынтыксыз келген. Алар төмөнкүдөй кызматтар болгон. Биринчи, Сидана же хижаба, Каабанын үстүнө жабылган парда менен ачкычты коргоо кызматы. Экинчи, сикая, ажыларды таттуу суу менен сыйлоо жана Замзам кудугуна байланыштуу кызмат. Үчүнчү, ридана, сапар бүткөнгө чейин колунда жок ажыларды тамак-аш жана жатакана менен камсыздоо. Бул кызматтар кайсы гана мезгил болбосун, эң бийик шарапат, чоң мартаба деп эсептелген. Алтын доор саналган 4 халифанын убагында да аталган иш-чараларды Меккенин алдыңкы үй-бүлөлөрү өз ара бөлүшүп аткарышкан. Азирет Умар өзүнүн халифалык доорунда бул вазифаларды аткаргандарга эң алгачкылардан болуп кызмат акы бердирткен. Азирети Муавиядан тартып бул иштер мыйзамдаштырылган. Осман империясынын тушунда болсо, Каабадагы кызматтар үчүн жыл сайын Харамайн казынасынан айлык акы берилип турган.